3 yıl murda prezidentin abroyu 2 milyon som bolçu. Bugünkü günde 13 milyon somga bağlanuda. Bağının jogorlap ketişine emne sebep? Dünyalık krizis tasir etip jatabı je kımbatçılık menen inflyatsiyabı? Jogop bergen adam jok. Munda jol menen eş kim eş wakta özünün abroyunu saktap kalbayt da. Adamın abroyu kançaga turabı? Al 10 milyonga turabı, 10 somga turabı? Hani kim baalap beret? Ошондой критерий бар бизде. Milyonerler menen multimilyonerler özlerinin abroyun milyondogon somgo bağlap jatkan uçurda Kırgızstan'ın karapayım jarandarının arnamısı bir dağı tıyınga tatıbay jatat. Eğer de senin mıyzamın buzuluatsa, senin degen konstitusiyan baş mıyzamın buzuluatsa, oşonda ar bir jarandın abroyuna şek ketet da. Al emi oşol jarandın abroyu bir tıyınga tatıbay etti. Kaalagandai işleri jasalıwatat. Kaalagandai sözdör süylönüp atat. Al turgay oşonu janagandai düngünön mazakto, düngünön kemsintüü degen nerseler açıktan açık. SDPK partiyası 24 KG agenttigin 1 milyon somgo jana jarandık aktivist Rita Karasartovanı 1 milyon somgo ayıpka jığuu boyunca sotko kayrıldı. 24 KG'ye interviu bergem. Жергиликтүү кеңештин депутаттары эмнеге башчыларын шайлай албай жатышы деген суроого ошол жердин кадр саясаты таптакыр бузулду. Элет жеринде талапкерлерди бар таанышат. Бул ыплас иштерге малынган талапкерлерге добуш бербейбиз дешти. Ага карабай КСДП фракциясы ошондой адамдарын бийликке тартып келе жатышат деген. Бардык орундар сатылып алынып жатат дептирмин. Ошону далилдеп берсин. Биздин абройубузга шек келтирилди дешет КСДП партиясы. Акыркы жылдары абройун баалап сотко кайрылгандарды санап отурсаң артты көрүнбөйт. Алмазбек Атамбаевтин мурдагы жан сакчысы Эркин Мамбеталиев Вечерний Бишкек гезитин 50 миллион сомго сотко берсе, президенттин аппарат башчысынын мурдагы орун басары Икрам Илмиянов ушул эле басылманы 5 миллион сомго сотко берген. СДПК партиясынын депутаты Дастан Бекешов жарандык активист Мавлян Аскарбековтон абройуна шек келтирген үчүн 20 миң сом талап кылса, Эркин Мамбеталиев өз абройун 5 миллион сомго баалап, Адил Турдукуловду сотко берген. Эң кызыгы СДПК фракциясынын депутаты Ирина Карамушкина Махинур Ниязова деген журналисттен 5000 сомду тыйын менен санап алганы болгон. Анткени Ирина Карамушкина айдоочусу Авышканы сүзүп өлтүргөндө жанында эс алып келе жатпаптыр. Эңгеде 50 өлкөнүн катарында турган Кыргызстандын жарандары мынтип бири-бирин миллиондогон сомго айыпка жыгып жатканын сырттан келген кишилер көрсө, аябай таң калса керек. Мен түз эле баягы зордукка салып, кара күч менен ошолордун жагын жабууга болгон. Түздөн түзөлө иште иш аракет. Түзөлө иш аракет. Анан мунун кайдагы бул жерде деген акча өндүрүү кийинки маселе. Анан жоголо деген акчасына зыян кылайын деп анан кийин ошондой мыйзамга окшотумуш болуп жасалып аткан амал да. Албетте ар бир инсан өз абройун коргоого акысы бар. Президент Алмазбек Атамбаевдин бул сөзү жалпы партия мүчөлөрүнүн абройуна шек келтирди. Атамекен партиясынын атынан доо арызы менен сотко кайрылдык. Анткени Атамекен партиясынын абройун коргоо үчүн абройуна жана репутациясына шек келтирди деп. Атамекен саясий партиясы СДПК партиясынан айырмаланып, абройума шек келтирди деп бир дагы сом сурабайт. Себеби Атамекен партиясы менен анын мүчөлөрүнүн абройу акча менен өлчөнбөйт дешет атамекенчилер. Болот Абдыжапаров, Сүйүн Асенбек уулу, Сентябрь.